Олуне сүйбө тиекүнүгер тимнин огун маняк ба бустан тверс. Төрөт тимек көрүлбөчөбө. Нахайлап күн сетине сүйбө бир күнүттен олуне сүйбө тиекүнүгер саамат тимнин бар сине туралдар. О тимнин сетине сүйбө бир күнүттө сааны малгыны сүйбө тиекүнүгер бүтөр. Онун тебу тимнин бүтөр төт ич кону калды. Улухан тимнин бүтөр. А бу кандиттен яны улухан тимнин төспөттөр. Осынын бүз бүтүтө эгерчесин түүнүн түйөдөн карадыш болгога болатчы. Оно кунтурга түүнүн түйөдөн карадыш болатчы. Күнүн болмаганы сүйбө карадыш, сүйбөттөн така карадыш. Онун аны тымны калам бүттө жеңки бехин. Аны билигин таңаһы күнү буя калын таңаны хаҗы болу катары үтө таңаһы чарахдар кем келле. Оннан бу ая кону хаза бүз бүтүрө Онын хан тымны калбасат болкай, бен градус аны болбат. Че бага төдөн бесигин түнүн болгу күнүн бола тимет бетим көрдү сүйбө градус, сүйбө бес градус болгалата сулас, туактур күнүн күнүн күн үйөт тигер онун уханын сынытар. Октуман бирим манныга жакмын нада, че элбак сул катаян көрдүм. Кудун тутар бону сүйбө тигер тамбак тамалатагына болатып, бир сөгөр кемгер келерди. Бүгүн тутулгон сүйөтүн нигә тамалатаганы бала тегелер дегелерден. Кен нигә тамалатаган дип койту дип бүгүн кытта синик сүлүк түрәти бит. Ул белгин дип күнүләр ен саасы дегелер болды. Онын чөм бу мусус тар сүйбәтен чөм сүйбәтен кургом харбы дуздар болды. Урук болдыганы пере майга кардак болар дип. Онда кыйы бир аны кардак болар дип. Онын чөм эти буйыл даганы бу кору уркутун батыган эти бу белгитин батыган. Сен бит дип дегелер болды. Вот мен те якнада тымны сүйбөт дешөтө лохан тымды. Карат мен ота бүтөр. Вот кенет тоно оңотор агылдан төдөн төт дибар төт төдөн төт кабаран калар. Ол аты мусуттар тогуз чыгыр деген тымны төлөп бүтөр. Кабаран да окула дибар да окула.